Пайгамбарыбыз айтат: Караңыз, кыяматта мутакаббирлер, текеберлер, менменсингендер тирилет. Амсалу rijal, мындайча айтканда, бойлору кумурскадай, бирок сүрөттөрү адамдын сүрөтүндө дейт да. Ошондой абалда неме тирилет. Алар баардык жерде кемсинтилет дейт. Баардык ошол жер бетинде, ошол убакта махшардагы басып жүргөндөр эмне дейт? Ятаухум ахлу махшар би аржулихим мин хаванихим алалла. Алланын алдында мына ошол текеберлердин эч бир баягы маани маңызы же таразалары да өтө жеңил болгондуктан, эми Алланын алдында эч бир мааниге ээ эмес адамдар болуп саналгандыктан, ошол кыяматка тирилген адамдардын баардыгы ошолордун үстүнөн басып өтүп кете берет дейт да. Мисалы, азыр кумурскаларды басып өткөн сыяктуу, ошондой эле тебеленди да калат дейт. Себеби текеберлер бул дүйнөдө өзүнүн деңгээлинен чоң нерсеге асылып алды дейт да. Мындайча айтканда, асылып алганы өздөрүнү текебер кылып, кудайдай сезип дегендей өздөрүн да. Эми анан башкаларды ушундай кемсинтип аткан болсо бул дүйнөдө, алар кыяматта азыр хадисте айтылгандай кылып кемсинтилет дейт.